Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, каналдын катталуучулары, амансыздарбы? 7 март 2020-жыл, Жалал Абад мал базарындабыз. Бүгүнкү мал жандыктарга болгон бааларды сиздер менен чогуу бөлүшүп көрөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар. Жалал Абадта аба ырайын айтып кете турган болсок, жамгыр жаап турат, бир аз тамчылап. Базар кандай болот экен, бүгүн сиздер менен чогуу көрөбүз. Менимче, азыр келгендер жакшы эле болуп атат. Алдыда кандай кызыктар болот, кандай баалар, базар болот, чогуу бөлүшүп көрөбүз. Алыстабай, биз менен чогуу болуп туруңуздар. Мына ушул жерде базарга кирбей, мынадан чүрөөрү менен баа кылып жатышат экен. Азыр барып сурап көрөлү, канча болуп атат, канча дешти. Ургаачы торпок экен, 1 жашар болуп калган. Канча кылып койдуңуз? 27. Өзүңүз канча дедиңиз? Сиз алып атасызбы? Мен 32 дедим. А, сиз 32 дедиңиз. Жети болду. 27 000 берип коюптур. Сатуучу 32 000 дептир. Азыр баа кылып атышат. Мынтип чоң чоң букалар унаадан түшүрүлбөй, азыр жаңы эле келип турушат. Мыналар бийикке чыгып алып баа кылып атышат го. Бул эмне эле болгон? Ушундай өйдөдөн баа кылышат окшойт. Бериле бер деп, мына ушул жерде бийикке чыгып алып баа кылып атат. Кайсыга канча берип атат, көрөлүчү. Салам алейкум, кайсыга канча берип койдуңар? 30 000, 31 000 дедим. Наркы чоңунабы? Өзүңөр канча дедиңер? 33. 33. Жетип эле калыптыр, а. Мына Ургаачы торпок баа болуп атат. Азыр 33 000 дептир, 30 000 акча берип коюптур. Мына дагы 500 сом кошуп атат. Жакшы, эртең менен жакшы баалар болуп атат. Торпоктун орто эти бар экен. Эртең менен саан уйду алып чыккан окшойт, сурап коеюнчу. Уйду алдыңарбы? Я, брат, уйду алдыңарбы? Канча болду? 62. 62 000 болуптур. Эркек музоосу экен. Жүктөп жатышат. Базар оозуна келип, мына букаларды канчадан алыптыр, сурап коеюнчу. 44 000ден болду дейт. 1 жаш болгон букалар. Канча болду чоң бука? Жетишпей калды атканга. Базардын ичине кирели. Базардын ичине кирип, баш багып көрөлү, кандай болуп жатат бүгүнкү жаандагы базар. О, мына букалар көп экен. Баа болду болбойт. Канчадан болуп атат? Канчага берип чыгышты? Жууна канча болду? 65 берет. Икона 165 000 бериптир, бербептир жууна деп. Өзү 90 000ден кеми бар деп турат. Мына үчөө сиздики? Экөө. Сатылды 87ге. Мына ортодо турган үчүнчү. Наркысы бир аз кичинекейирээк болгон сатылыптыр. 87 000ге кетиптир. 80 000, 87 000 болду деп, мына ушул буканы алып чыгып баратат. Чоң бука экен. Мыналарды да сурап көрөйүнчү. Экөө 80 000 болду деп алып чыгып баратат. Кичинекей торпокду алып чыгыптыр. Торпок канча болду? 15 000 болуптур. Ургачыбы? Ургачы торпок 15 000 болуптур. 62 000 болуптур. Сааны эркек музоосу менен. Мына субайды дагы алган окшойт. Алдыңыздарбы? Сатат экен. Жок, сатылат. Канча атасыз? 30 000. Баа болдубу? А, Баа болду? 30 миңге чыкты, сатпай койдум. 30 миңге сатпадыңыз да? Чарчап, кыйналып кеттим, а. 30 миңге сатпаптыр ушуну. 72 000 болду деп ошол үйдү алып чыгып баратат. Канча берем? Музоосу ургач экен. Чоң букалар экен. 3 жашар болуп калганбы? Экөөнө 150 000 берип атасызбы? Өзүңүз канча дедиңиз? 180. 180. Семиртип алыптыр да. Азыр 150 миңге бербей атат. Экөөнү. Ала баш менен мына бери жакта турганды. Мынтип асылып байланган букалар экен. Азыр мына чекеде караны багылып атышат ушул абаларыбыз. Азыр 72 000 берип атат экен. Эртең менен 74 миңге берген эмес экен. 2 жаштан өткөн, 2,5, 3 жашар болуп калган экен. Мына чекеден көрөлүчү, эми 1 жашар букалар экен мына жерде. Азыр мына чекеде экөөнү 100 000 деп атат экен. Алып барыш. Аласың. 85ке клиентиңиз барбы? Экөөнүн. Кичине кошсо сатып бересиз ушул. Сатам, таксыр. Багылып атат экен азыр ушул. 1 жашар болуп калган, а? 1 жашар өткөн. 1,5 жашар. Андан кийинки букаларды көрөлүчү. Канча деп атасыз муну? 65 000 деп атат экен муну. 1,5, 2 жашар болоюн деп калыптыр бул дагы. О, жөн турбайт экен бул дагы. Андан кийинкилерди көрөбүз азыр. Мындай кунажындарды алып чыгып кетип атышат. 42 миңден болду дейт, 2 жашар болгон кунажындар экен. Алып чыгып баратышат. Атасыз буларды? Көкө 95 турат экен, 47,5. 95, 47,5дан деп атасыз. Канчага баа болду, канчага чыкты? Сиз бересиз эми канчага берген? Канчага чыкты, канчага бербедиңиз? Көкө 95те бүттү экен азыр. Пайдасы болсо берем. 47,5дан, ооба. Эки 95 болуптур. 47,5дан, пайдасы болсо кайра берем дейт. Пайдасы болсо берем. Жакшы. Берекесин берсин, жакшы сатып алыңыз. Базардан номер один деп мына ушундай бука сатат экен агабыз. Жакшы. Канчадан болуп торпоктор, аба? 28,5, 29 болуптур мына ушул торпоктор. Ургачы торпоктор. 1 жашар боло элек. 47 миңге алдым деп мына ушул жаңы ачма экен, бооз жакында туйт деп алып чыгып баратат. Буйду сатып буну алдыңар. Жакшы, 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 жакшы уй болсун. Мына агабыз дагы алган окшойт чекеде, ушуну сурап көрөйүнчү. Жакшы кунажын экен бул дагы. Алдыңызбы? Канча болду? 50 миңге алыптыр. Бооз кысыр экен. Бооз экен, кеч бооз деп турат. Биринчиси, экинчиси экен туушу. Үчүнчү тууш экен. Мына чекеден азыр 1 жашар болгон букаларды сурап көрөбүз, ушулар канчадан болот экен? Канчада атасыз буларды? 80. Экөөнү 80 деп атасыз. Баа болду, боло элекпи? Болуп атат, ар кылып беребиз. Канча чыкты эң жакшы көтөргөн? Өзүңөр макулуңар менен беребиз. Беребиз же ютуп кайда беребиз. Мына ушул экөөнү берип атышат дейт, бирок азыр айызы айтпады канчага чыкканын. 48 миңге алып чыгыптыр мына ушул уйду. Бул дагы бул үчтү тууп койгон болуш керек. Мына жаш кунажынды канча болду, кунажын? А, сатпадыңарбы? Канчага бербедиңер? 39 миңге бербептир. Эркек торпоктор экен, 1 жашар болуп калган. Экөөнү 65 берип атат азыр, э? 65ке бер деп атат. 65ке сурап атат экен, эртең менен 68ге бербеген эмес экен экөөнү. Азыр катуу баа кылып атышат. Эки караны. Жок, кабарчы 24. 65 берип атасыз экөөнү. Экөөнү 65, ушул жигиттер баа кылып атат азыр. Базарды кызытып атат. Азы окшойт булар, а, байланган. Азы байланбаган мына букалар да булар. Бирок эң арзан болду ушуларчы. Жакшы. Яман төбөт. Жанынан өтсөң кээп атышат. Бере болду неме. Майын чыгарып баа кылып атышат, соода кылып атышат. Мына ушундай кызышат да базарды. Ана. Ана. Аны. Ама экөөң тең дадыл экенсиң. Ушундай баада бербесе, качан берет экен бул өзү? Ама мына яман төбөт. Мындай семиз эти бар кунажындарга дагы келип калдык. Биз мынаны алган окшойт, пайдаланып. Алдыңызбы? Канчада атасыз? 50 000 кем бар деп турат экен. Кашканы, чекедегини. Муну канча деп атат экен? Бул алдыңызбы? Эсаплап. Канча деп атасыз? 57. Баа болду, болбоду? Канча чыкты? 52,5га берип атыптыр. Эти жакшы экен, семиз. Азыр дагы кызыгуулар болуп атат окшойт. 52,5 болду ушул кунажын. Мынаны байлап атат, муну дагы алды окшойт. Алдыңызбы? Канча болду? 42,5 болуптур мына ушул кунажын. Канча болду торпок? 25. Ургачы? Ургачы 25 болду деп алып чыгып баратышат. Мындан да жакшына энчи бап, субайлар, кунажындар келип калыптыр. Канчадан деп атасыздар буларды? 45 миңден. 45 миңден. Эттери да жакшы экен, семиз семиз экен. Баа болду булар? Канчага чыкты, канчага берип эдиңиздер? 40, 41 ар кыл сурап. 40-41 миңден сурап атат экен, ушуларды бербей атат экен азыр. Каяктан алып келдиңиздер? Жакшы семирип турду го булар. Бактыңыздар. Ушул жерден эле алдыңыздар. Жакшы. Жакшы сатып алыңыздар анда. Оштон келдиңизби? Оштун кайеринен келдиңиз? Учкундан. Учкундан? Жакшы. Агаларыбыз Оштон, Учкундан келген экен. Жалал Абадка бир келип калышыптыр. Мындай кичинекей букалардын жанына келдик. 1 жаш боло элек букалар. Мына ушундай букалардан алып жайлоого айдаса, ушулар келгенде жакшы чоң болот дагы, жакшы пайдасын берет. Ассалам алейкум. Канчада атасыз буларды? 35. Азыр баасын 35 деп айтылыш баасы болуп атат. Канчага келди, канчага берип эдиңиз? 32. 32ге берип эдиңиз. О, 32 миңге берип эдим дейт. Мына агабыз алган окшойт. Алдыңызбы? Жок, сатылат. Канча деп атасыз? 35. 35 деп атат экен муну дагы. 1 жашар боло элек, а? Же болуп калды? 1 жашар болду. Мына жазга 1 жашар уже болуп калыптыр булар дагы. Сиз канча деп атасыз букаларды? 38де. Мына үчөөнү 38ден, ар жагы 40 миңден дейт. Ар жагы бир аз чоңураактар экен. 1 жашар болуп калган. Ну, сурай бергиле дейт, кеми бар дейт. Менимче, 30 миңге берет болуш керек мына ушундайларды. 30 миңден береби ушуларды? Жок. 30 миңден бербейби? 38 дегенден кийин 34, 35 деген жок дегенде ошончо санап. А? Ошондой го? 35тен болсо бересиз. 35 миңден болсо берет экен мына ушуларды. Дыйкан эмес да. Дыйкан болсо кымбат айтып атат. Алып сатарлар 2, 2, 3 миңден калса турган деп айтат да. Бирок жайлоого ушундайларды алат азыр, э? Базар сал дымып калды болбосо. Кичине арзандады. Ооба, болбосо. 2-3 базар болуп калды. Торпоктор көп, бирок аларман аз. Мына жерде агаларыбыз уктайын деп калыптыр. Ушуларды барып бала сактап сурап кетели. Кой берип турат экен, а? Канчада атасыз буларды? 30 миңден деп атат экен буларды дагы. Каар 24. 1 жаш боло элек эркек букалар. Мына ушундайларды жайлоого алыш керек да. Чыгам деп чытап жүргөн. Пайдасын берет күздө келсе. Кулун берип койгон экен, кулун алып алды. Азыр ургачы торпоктарга дагы өтөлү. Ургачы торпоктор кандай болуп атат экен? Мына ургачы торпоктор алыныптыр. Мына экөө 20 миңден болду дейт. 1 жашар боло элек торпоктор. Мына кичине торпокту алып тур го. 13,5 дейт. Эркек ургачыбы? Ургач экен. 13,5 миңге алып чыгып баратат. Мында дагы кичинекей торпоктор турат. Булар эркек ургачыбы? Канчада атасыз? Ия. Баарын төртөөдөн айтар. Мына кичинекейлер 22ден, аркылары 24 миңден кем бар деп турушат экен. Мына торпокту алды окшойт. Алдыңар торпокту. Канча болду? Ия. Ha, сатылабы? Канчада атасыз буну? Канчада атасыз? 25те атам дейт, мынау деле бизде 25те камады. Эркек ургачыбы? Эркек да. Эркек, эркек. Торпок экен, жок. Азыр эле келем, Иса. Баасын билип атам. Буну канчада атасыз? 25 км. Эркек ургачы. Эркек экен бул дагы. Ургач торпокту 25 миңге баа кылып атат экен агаларыбыз. 1 жашар болуп калыптыр. 100 сом, 100 сом деп мына жерде азыр торпок сатылды окшойт. 100 сом, 100 сом талашып атып сатты азыр. Канча болуп кетти? 18 200 ургач торпок болуптур. Мына жерде дагы чогулуп алып бааларды кылып атышат го, кайсыны баа кылып атат экен. Сааны окшойт. Ошону баа кылып атышат. Ооба. Канча чыгып атат экен? 26. Жанына өтөйлүчү, канча деп атат экен, көрөлү. Канчага болуп атат? Канча баа болуп атат? 26. 26 миң. Баласы мененби? А, уй өзү. Сүйлөгөчү. Урба деген. Мындай кунажындар бар экен, 50 миң, наркысын 55 миң кеми бар деп турат экен. Боздук сырбы булар? Бозбу? Экөө тең боз экен. Канчанчы тууштары? Экиден тукай экелеси. Бирден тууган экен булар. Мына жерде мына ушул бою бийигирээк болгондо дагы 55 миң кеми бар деп турат агаларыбыз. Азыр мына ушул агаларыбыз баа кылып атышат. 26 миңге жана сиздерге көрсөткөн кунажын. Мына жерде дагы каттуу баа болуп атат. Мына ушул уйду баа кылып атышат окшойт. Көрөлү. Ушул уйду баа кылып атат экен. Азыр 200 сом талашып атат окшойт. 200 сом нары бери болуп атат. Мына уйду жетелеп чыгып баратат, сурап коеюн. Уй канча болду? 68 сан уй 68 миң болуптур. Мындай жаңы туулган музоосу менен. Мына ыраазы болуп берип атышат. Мына берекелер дагы берилди. Канчага болуп кетти? 53,5, 53,5га кетиптир. Мына, кадырман көрүүчүлөр, бүгүнкү 7-мартта болгон бааларды сиздер менен чогуу көрүп чыктык. Мал жандыктар жана торпок букалардын баасынан көрдүк. Баарын көрсөткөнгө менин мүмкүнчүлүгүм жок, анткени убакыт деген убакыт экен, аябай тез өтөт экен. Сиздерге мүмкүн болушунча жайлоого караган торпоктордон болсо, жаш букалардан болсо көрсөткүлө деген, ошолордон көбүнчө көрсөткөнгө аракет кылдык. Видео жакса, лайк басыңыздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча аман туруңуздар. Сиздерге кийинки чыгарылыштарда койлордон көрсөтөбүз.